Бисмиллахи рахмани рахим. Ааламды жараткан Аллага чексиз мактоолор, пайгамбарга дуба саламдар. Инна лиллахи ражиун. Баарыбыз Аллага таандыкпыз, бир күнү Аллага кайтабыз. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху. Амма баад, урматтуу жамаат, WhatsAppта да 6000, 7000дей адам бар экен. Кээде статустарга видео коюп турам. YouTube канал, Telegram канал Эл Туз деп, Instagram, анан Морген деп TikTok каналыбыз бар, ошол жерден видео коюп турабыз. Бул видеону чыгарышымдан максат: адам баласы, инна лиллахи ражиун, Аллага гана таандыкпыз, бир күнү Аллага кетебиз. Кирип келе жаткан Рамазан айыңыздар менен эскертип коеюн дедим. Анан бир жакшы көргөн брат кайтыш болуп кетиптир, россиянин, паспорт эле, жакында Америкага кетем деп аткан эле. Ажал, Россия паспортсуңбу, Америкага барасыңбы, байсыңбы, кедейсиңби, карабай деген, алып кете берет деген. Анан бир нерсе да, биз, кыргыздар, ден соолукка көңүл бөлбөйт экенбиз да, жүрө берет экенбиз. Качан жыгылып калганда, качан бир катуу ооруп калганда гана докторго барат экенбиз. Ошого ден соолукту карап, орозодо орозо кармап же болбосо кырсык, өрт, бале болгон мезгилде гана Алла деп калат экенбиз. Албай туруп, кылбай туруп, ошол сыноо келбей туруп Алла деп, Рамазан айында орозо кармаңыздар, дуба кылыңыздар. Ар ким, ар пенде жакшы болсун, жакшы болсун, жаны оорубасын, өлбөсүн. Эч бир мусулман көкүрөгүндө арманы жок, ла илаха иллаллах Мухаммада расулалла деп иман менен өтсүн. Ошондуктан, урматтуу мекендештер, мусулман бир туугандар, эскертүү имандууларга пайда берет дейт, эскертип коебуз. Өтө деле илимдин чукур түшүрбөйбүз, биз карапайым катардагы карапайым калкпыз. Просто кээ соцсеттерди бизнеске, акча иштеш үчүн колдонот, биз эмне болсо да, мусулман адам алып байбайт, берип байыйт дегендей, ошо кичине билген нерсени айтып, эскертип коелу деп, айтып деп коелу деп эле чечтик. Буга чейин YouTube каналда, ТикТокто миграция боюнча, Германия, Великобритания, Америка боюнча маалымат берип келгенбиз. Россияда жүргөнүбүзгө байланыштуу маалымат бере албай атабыз, анткени биякта Инстаграм, ТикТоктор иштебей калды. Анан мына документке так болуп жүрүңүздөр, кармап алып барып Сахароводо депорт кылып атат. Ошондуктан, мекендештер, сактыкка кордук жок дейт, орозо кармаңыздар. Орозону төрт эле адам кармай албайт: бул боюнда бар адам, бала эмизген адам, бала төрөгөн адам, анан бала төрөп, нифас көрүп аткан, 40 күн калганын кармаш керек, ооруп атам, сыркап атам деп. 11 ай жедик, ичтик, каткырдык, маркардык, эчтеке болгон жок, мүйүз да чыгып кетпеди. Эми бир ай орозону кармап, жакшы дуба кылып, мекенге аман эсен кайтып кетүүнү насип этсин. Дагы бир жолу келип жаткан Рамазан айыңыздар менен! Алла Таала уулу жокторго уул берсин, үйү жокторго үй берсин. Алла Таала баарыбызды бактылуу кылсын. Өлүмдөн мурда тобо кылып, өтөр кезде ла илаха иллаллах Мухаммада расулалла деп иман менен өтүп кетели. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабаннар. Алла Таала бизге бул дүйнөнүн жакшылыгын, акыреттин жакшылыгын берсин. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر дейт Алла Таала. Вал аср, убакыт кант болсун. Иннал инсана лафи хусур, адамдар убакыттан утулуп келет дейт. Ибадатка бекем болойлу. Такасур сүрөсүндө: Алхакуму такасур хатта зуртумул макабир. Момун бир тууган мусулмандар, Алла Таала эскертип: Алхакуму такасур хатта зуртумул макабир, качан жердин астына кирип, топуракка көмүлгөндө чындыкты түшүнөсүңбү? Эртерээк түшүн, эртерээк якын кылып, эртерээк чындыкка кел дейт. Ошондуктан ар дайым динчил болойлу, мекенчил болойлу дегендей. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху. Жаман көрбөңүздөр, каналга катталып, лайк басып кетиңиздер.